Кыргызстанда коронавирус аныкталгандардын саны 466 адамга жетти. Бейтаптар менен 7537 адам байланышта болгонун бүгүн 16 апрелде республикалык штабтан билдиришти. Алардын саны эпидемиологиялык изилдөөлөрдүн жүрүшүндө өзгөрүш ыктымал. Жакын байланыштар 1556, башка байланыштар 5981. Учурда Кыргызстан боюнча обсервацияда 872 адам жатат. Кыргыз бийлиги айрым чет жактагы жарандарын алып келиш үчүн автобус жөнөттү. Бул тууралуу 16 апрелде саламаттык сактоо министринин орун басары Нурболот Үсүнбаев билдирди. Новосибирскеде консул биздин адамдарга атайын барып, алар менен жолугуп жатат. Жакын арада калуучуларды алып келүү маселеси чечилет. Пландалып, жогорку деңгээлде чечилди. Кээ бир жактарга автобустар жөнөтүлдү. 2000 мекендешибиз апрель айында өлкөгө алынып келинет, деди Үсүнбаев. Өкмөт буга чейин 6000 кыргызстандык мекенине алынып келингенин, акыркы тапта дагы 4371 адам келе албай жатканын, алардын 2106 Орусияда экенин билдирген. Өзгөчө абал жарыяланган Нарын шаарына 4 жерге блокпост, дагы 4 жерге фильтрациялык тосмо, ал эми Атбашы району боюнча 5 жерге блокпост, 21 аймакка фильтрациялык тосмо коюлду. Бул тууралуу 16 апрелде Ички иштер министрлиги кабарлады. 15 апрелден кечинде Нарын шаарынын Борбордук аянтында милиция кызматкерлеринин гарнизондук саптык кароосу өттү. Анда коменданттын буйруктары тааныштырылды. 16 апрелге карата соңку бир сутка ичинде Кыргызстанда коронавирус жукканда 17 жаңы учур катталып, алардын 11 Нарын облусунда экени маалым болду. Кызматтык унаасында мас абалында кармалган милициянын 3 кызматкери иштен алынды. Бул тууралуу Ички иштер министрлигинин басмасөз кызматы билдирди. Аталган факт боюнча иликтөөнүн жыйынтыгы менен ИИМдин криминалдык милициясынын 3 кызматкери кызматтык тартипти бузгандыгы аныкталган. Биринчиден, алар коменданттык сааттын талаптарын бузушту. Экинчиден, кызматтык милдеттерин аткаруу мезгилинде мас абалында жана кызматтык автоунаада кармалышкан. Аталган 3 кызматкер Бишкек шаарындагы наркология борборунда медициналык кызматкерлер тарабынан текшерилип, алардын мас экендиги тастыкталган жана тиешелүү документтер толтурулган. Автоунаа атайын айып жайына токтотулган деп айтылат маалыматта. ИИМден кошумчалашкандай, аталган факт боюнча атайын кызматтык иликтөө жүргүзүлгөн. Иликтөөнүн жыйынтыгында ички иштер органдарынын кызматкерлери өзгөчө абал учурунда күчөтүлгөн даярдык баскычында кызмат өтөп жаткандыгына карабастан, өздөрүнүн кыймыл аракети менен укук коргоо органдарынын тартиптик уставын, укук коргоо органдарына кызмат өтөө жөнүндөгү мыйзамдын талаптарын жана кесиптик этика ченемдерин сактабагандыгы үчүн үчөө тең ички иштер органдарынын катарынан бошотулду. Кыргызстанда доллар курсу 80 сомдук чектен ашты. Бүгүнкү күндө Ордо калаанын акча алмаштыруу жайлары америкалык валютаны 79 сом 80 тыйынан сатып алып, кайра 80 сом 30 тыйынга сатышууда. Муну менен доллар бир жумада эле дароо 2 сом 50 тыйынга секирип жасады. Эске салсак, мартта америкалык валюта кымбаттап 85 сомго чейин жеткен болчу. Улуттук банк интервенция жасап, курс кайра 70 сомго түшкөн болчу. Казакстанда коронавирус менен ооругандардын саны 1331 жетип, анын 16 каза болду. Ал эми 240 бейтап билдеттен арылып, ооруканадан чыгарылды. Коңшу өлкөдө массалык түрдө коронавируска тест алуу башталды. Анда 19 лаборатория иштеп, суткасына 6000 жакын анализдин жыйынтыгын чыгара алат. Аталган өлкөнүн саламаттыкты сактоо министрлиги вирустун күч алган мезгилине жеткенин, мындан улам массалык түрдө тест алууну баштаганын билдирген. Бүгүн 16 апрель саат 11:00 карата Өзбекстанда коронавирус менен ооругандардын саны 1349 жетти. Муну менен аталган өлкө ооругандардын санынын көптүгү боюнча Казакстандан ашты. Өзбекстандын саламаттыкты сактоо министрлигинин маалыматына ылайык, оорулардын ичинен 107 бейтап билдеттен арылса, 4 жаран каза болгон.